Каныбек Абдубаситович, эми сиз өтө мындай жоопкерчиликтүү кызмат кетип атасыз да. Бул улуттун, кыргыз мамлекети улуттун билими. Эгерде дүйнөдө 7 миллиард 800, 7 миллиард 700 миллион калк болсо, ошонун ичинен 3 миллиард 800 миллион жумуш орду менен камсыз. Бүгүнкү күндө мындай бир коркунучтуу бир статистика келе атат: 2030-жылкыга 1 миллиард 500, 1 миллиард 400 миллион жумуш орундары жок болот экен. Искусственный интеллект, сиздер жакшы билесиздер, роботтор келе атат, тиги келе атат да. Ошого бизге дагы бул таасир берет. Бизде керек эмес, балким, биз керек эмес адистерди окутуп атабыз. Ошол 10 жыл, 15 жыл, 20 жылдан кийинки бизди күтүүчү түрдүү мындай кырдаалдарга биз азырдан билим берүү системасын ылайыктап барбасак, анда биз мындай керексиз кадрлардын армиясын топтоп алабыз.